Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн сатууга ушул жерде кашка кулун чыкты. Азыр ушул кулун боюнча маалымат алып беребиз. Султан экен бүгүнкү экинчи тай, туугандар. Кашказын карагыла, кашказы жүрөккө окшоп кетет экен. Үзүк бир нерсе аккандай экен. Мунун кашказы өзгөчө экен, туугандар. Алды жагын көргүлө, буттары төрт буту тең таза. Арака бастырыңыз, Султанки, базыгын көрүп кой. Чоң кулун экен, жаныбар. Арка жактары. Султанки, эми тай боюнча маалымат берип койсоңуз, породасы кандай? Тай Бишкектен келди. Породасын точно билбейм, бирок ээсинин айтымына караганда, ата энелери чоң деп айтты. Билбейм бирок. Сиз көрбөдүңүз негизи? Көрбөдүм да мен. Бастырыңызчы анда, бир мүчө башын көрсүн, ошого карап. Бирок белдүү жылкы экен, жаныбар курсактуу. Бер, кайтара бериң, токтотуңчу. Эми баасын айтып коюң ушул жерде. Канча дейсиз баасын, айтыңыз? Баасы 80 000 да, кеми бар. 80 000, кеми бар экен. Жакшы эле кеми болобу? Кааласа, жакшы. Болду, туугандар, баасын сурап койдук. Дареги Ак Суу районунун Керебен шаарында Султан деген акеде. Номерлерин жазып калтырабыз, ушуга байланышка чыга бересиңер.